Салам, достор! Кезектеги сабагыбызды улантабыз. Бүгүн сабагыбызда муун, басым тууралуу сүйлөшөбүз. Сөздөгү бир ыргак менен айтылган бир же бир нече тыбыш муун деп аталат. Сөз бир же бир нече муундан турат. Сөздө канча үндүү болсо, ошончо муун болот. Мисалы, нан, эт, сөз, бир деген сөздө бир эле муун бар, анткени бир эле үндүү тыбышты көрүп турабыз. Сөздөгү я, ю, е, ё, ю тамгалары жана созулма үндүүлөр гана муунду түзөт. Мисалы, сыя, боек, чоюн, тоо, суу дегенде бир эле тыбышты билдирип турат, бир эле муунду түзүп турат, анткени кыргыз тилинде эки үндүү тыбыш, үндүү тамгалар бир тыбышты берет деген эреже бар. Муун ачык, жабык, туюк муун болуп үчкө бөлүнөт. Ачык муун болсо, үндүү менен башталабы, үнсүз менен башталабы, сөздүн аягы үндүү менен бүтсө, бул ачык муун деп аталат. Мисалы, бала, киши, тоого жана башкалар. Ал эми жабык муун болсо, үндүүлөр менен башталып, үнсүздөр менен аяктаган муун жабык муун деп аталат. Маселен, ак, эл, ат, от, үн. Өзүңөр көрүп тургандай, сөздүн аягы үнсүз тыбыш менен аяктап жатат. Ал эми үнсүздөр менен башталып, үнсүздөр менен аяктаган муун туюк муун деп аталат. Мисалы, мектеп, балдар. Үнсүз менен башталып, үнсүз менен аяктап жатат. Сөздөрдү муунга ажыратууда төмөндөгүдөй эрежелерди билип алсак, өзүбүзгө абдан жакшы. Маселен, бир муундуу сөздөр муунга ажырабайт: суу, топ, жар, склад, взнос. Анткени мында бир эле үндүү тыбыш катышып турат. Бир үндүү тыбыш катышкан сөздөр бир муунду түзөт дагы, буларды муунга ажыратууга мүмкүн эмес. Эки үндүүнүн ортосуна келген бир үнсүз тыбыш экинчи үндүүгө кошулуп, муунга ажырайт. Мисалы, темир, тогуз, бала, резина деп ажыратабыз. Мисалы, тем ир деп ажыратпайбыз, темир деп ажыратабыз. Эки үндүүнүн ортосуна эки үнсүз тыбыш келсе, эки жака бөлүнүп ташталат. Мисалы, парта. Р менен т үнсүз тыбышы катар келип калгандыктан, экөөнү бөлүп ташыйбыз: курдаш, тар, ишмер жана башкалар. Эки үндүүнүн ортосуна үч үнсүз катар келсе, башкы эки үнсүз биринчи үндүүгө, кийинки үнсүз тыбыш экинчи үндүүгө кошулуп, муунга ажырайт. Орус тили аркылуу кирген сөздөрдө үч үнсүз катар келсе, муунга бөлүүнүн бул эрежелерине баш ийбейт. Анда өзүбүздүн эркибизге карата ажыратып кое беребиз. Мисалы, галстук десек дагы жол берилет, гал анан стук десек дагы жол берилет. Комплект, коммунисттик пункттун жана башкалар. Эми ташымалга токтоло турган болсок, сөздөрдү ташымалдоодо биз төмөнкү тартиптерди эсибизден чыгарбашыбыз керек. Бир муундуу сөздөр ташылбайт. Мисалы, даңк, төрт, өрт, журт, склад, спорт, взнос. Бир тамгадан турган муундарды жол аягына калтырып же жаңы жолго ташууга болбойт. Мисалы, сыя, өмүр, араба, акын, аалам деп бир үндүү муунду түзгөн тыбыштарды жол аягына калтырып же жаңы жолго ташууга болбойт. Сөздөгү созулма үндүүлөрдү эки бөлүп ташууга дагы болбойт. Мисалы, бу удай дей албайбыз, будай, толуу деп ташымалдайбыз. Башкы тамгаларынан алынып кыскартылган сөздөрдү да ташууга болбойт. Мисалы, КПСС, ТМУ, БГУ дегенде б деп туруп, бул жака бугу деп ташымалданбайбыз, БГУ деп катар жазылат. Кыскартылган сөздөргө айкашкан мүчөлөр жаңы жолго ташыла берет. Мисалы, ТМУ, нин, БГУ, нун, МУга деп. Адамдын аты, атасынын аты кыскартылып берилсе, аларды фамилиядан ажыратып ташууга болбойт. Мисалы, Ч деп туруп Айтматов дей албайбыз. Эгер Айтматовду кайсыл жака жазсак, Ч ошол жака жазылат. Цифрадан кийинки турган кыскартылган сөздөр дагы ташылбайт. Мисалы, 50 сантиметр дегенде 50 бир жака, сантиметр бир жака ташылбайт. 50 кайсыл жака ташылса, сантиметр дагы дал эле ошол жака ташылат. Ажыратуу жана ичкертүү белгилерин алдындагы тыбыштан бөлүнүп ташууга болбойт. Мисалы, пал, анан ичкертүү белгиси тё деп албайбыз, пальто. Ичкертүү же ажыратуу белгиси ташымалданган сөздүн биринчи бөлүгүнө жалганып ташылат. Орус тили аркылуу кирип, үчүнчү, төртүнчү үнсүз, үч, төрт үнсүз катар келген сөздөрдө муунга бөлүп ташымалдоо эркин болот. Мисалы, портрет же болбосо портрет десек дагы болот. Басым тууралуу токтоло кетсек, сөздүн курамындагы бир үндүү тыбыштын башка үндүү тыбыштарга караганда күч менен көтөрүңкү айтылышы басым деп аталат. Кыргыз тилинде басым негизинен төл сөздөрдүн эң аяңкы муунуна түшөт. Мисалы, жолдош дегенде жолдоштор, жолдоштун, окуу, окуду, курулуш, курулушчуларыбызга. Басым түшүп айтылган муундар басымдуу муун, басым түшпөй айтылган муундар басымсыз муун деп аталат. Орус тилинен кирген сөздөрдөгү басым орус орфографиясы боюнча сакталат. Мисалы, автор, биржа, телефон, тема. Кыргыз тилиндеги күчөтмө сөздөрдөгү басым сөз башында кездешет. Мисалы, кыпкызыл, көпкөк, капкара, бопбоз. Ал эми, достор, кийинки сабакта биз ассимиляция, диссимиляция жөнүндө сөз кылабыз. Аларды кезектеги сабагыбызда дагы түшүнүктүү көрө аласыңар. Келерки сабагыбызда жолугушканга чейин.